Кыргызстанда ветеринарлык палатанын түзүлгөнү жергиликтүү ветеринария системасындагы жаңы түшүнүк болуп саналат. Бирок жаңы болгону менен абдан керектүү иш-чара экендигин адистер белгилешет. Жаңы түзүлгөн бул мекеменин негизги максаты жеке ветеринарлардын ишмердигине жардам көрсөтүү менен көзөмөл кылуу. Ветеринардык палатанын негизги максаттары менен аткарган милдеттери жана бул жаңы органды түзүүдөгү жетишкендиктери жөнүндө ветеринардык палатанын директору Кубатбек Абдырайымович Маматкулов бизге кенен маек куруп берди. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Назарыңыздарда жайыттарды жана мал чарбачылыгын жакшыртууну башкаруу долбоорун алканда биз Кубатбек Абдырайымович Маматкулов агабыздын кабинетинде конокто отурабыз. Кубатбек Абдырайымович Маматкулов ветеринардык палатанын директору кызматында эмгектенет. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мен сизге бир нече суроолор менен кайрылганы келдим. Ушул суроолорго жооп берип койсоңуз, ветеринардык палатаны түзүүнүн зарылчылыгы эмнеден пайда болду? Ветеринардык палатанын түзүү зарылчылыгы бул турмуштук зарылчылыктан келип чыкты десек туура болот. Себеби мына биз советтик өнүгүү системасынан өз алдынча мамлекет болуп эгемен саясат жүргүзө баштадык. Ошол учурда биз ушул дүйнөлүк интеграциялык процесстерге активдүү катышып, дүйнөлүк уюмдарга мүчө болуп, чоң-чоң уюмдарга, мисалы ошол эле дүйнөлүк соода уюму, эл аралык эпизодиялык бюро деген уюмдарга мүчө болуп, анан ошол эл аралык жоопкерчиликти дагы алдык да. Мына ошол мисалы ушул ветеринар тармагын алсак, биз кыргыз мамлекети ушул дүйнөлүк соода уюмдарынын мамилелерине катыша баштаганда алар тараптан коюлган талаптарды, нормаларды аткарууга туура келди. Ушул нормалардын талаптарынын бири бул ушул мамлекетте мал чарба продукциясынын өндүрүүдөгү цепочкасында негизги бир компонент болгон бул жеке ветеринардык врачтардын кесиптик жөнгө салуу системасынын болушу. Ошондой эле ушул улуттук ветеринария системасынын эл аралык талаптарга шайкеш келтирүү маселелери келип чыкты да. Ветеринардык палата бул өзү ошол дүйнөлүк практикада өлкөдө жеке ветеринардык врачтардын кесип жөнгө салууну мындай жүргүзө турган уюм катары таанылган. Мына ошондуктан кыргыз бийлиги дагы ошол эл аралык талаптарга ылайык ошол зарылчылыктан муктаждыктан келип олтуруп ушул ветеринардык палата системасын киргизүү бүгүнкү күндө ушул маанилүү маселелердин бири болуп турат. Ветеринардык палата кыргыз ветеринария системасы үчүн жаңы түшүнүк болуп жатат. Аталган органдын табияты кандай, эмне максатты көздөйт? Ветеринардык палата бул чындыгында кыргыз ветеринария системасы үчүн бул жаңы түшүнүк. Кыргыз ветеринария системасында бул жаңы институт. Мен жана башта айткандай, бул ветеринардык палатанын негизги максаты өлкөдө иш алып барып жаткан жеке ветеринардык врачтардын кесиптик жөнгө салууга багытталган да. Ветеринардык палата бул өзү ушул коммерциялык эмес кесиптик уюм болуп эсептелет. Негизги функциясы ушул жеке ветеринардык адистерди кесиптик жөнгө салууга багытталган. Бул уюм бизде гана биринчи түзүлүп жаткан жок. Бул эл аралык тажрыйба, ушул жеке ветеринардык секторду башкаруунун эл аралык модели деп эсептесек болот. Себеби дегенде мунун 100 жылдан ашык мындай эл аралык практикада эволюциялык жол менен калыптанган бул система болуп эсептелет да. Анын эмесе ветеринардык палатанын милдеттерине токтоло кетсеңиз. Эми эл аралык тажрыйбада бул ветеринардык палата негизинен 4 милдетти аткарат. Өзүнүн алдына коюлган уставтык милдеттерди аткарууда. Бул негизинен биринчиден ушул өлкөдө жеке ветеринардык практикага барам деген адистердин кесиптик деңгээлин баалайт. Башкача айтканда ушул практикага барган адис минималдык кесиптик талаптарга жооп бериш керек да. Бул деген ошол практикага баргандан кийин ал адис адамдын ден соолугуна, малдын ден соолугуна жана экологияга коопсуз болуш керек. Экинчиден ушул минималдык ушул кесиптик талаптарга жооп берген адистердин республикалык бирдиктүү базасын түзөт, анан ошол базаны алып барат да жүргүзөт. Үчүнчүдөн ошол базага кирген минималдык талаптарга жооп кесиптик талаптарга жооп берген адистер өзүнүн кесиптик иш аракети учурунда ветеринардык этикалык кодексинде нормаларын сакташ керек.
өзінің қоғымдағы жүру-тұру нормаларын қабыл алынған, ұшыл нормаларын сақташ керек та. Мына ұшыл нормаларын атқарылысын, сақталысын көзімін жүргізеді. Төртінші милетте бұл ұшыл жеке ветеринардық тармақты өніктіру бойынша мемлекеттік органдарға, жақында башқа еларалық ұйымдарға өзінің сұныштарын даярдап береді. Мына ұшыл төрт функцияны атқарумен ветеринарлық палата бұл өлкөдө ушул жеке ветеринарлык адистердин кесипти жөнгө салуунун бир мындай формасын түзөт да, системасын түзөт. Айтсаңыз, адистердин кесиптик деңгээлин баалоо кандайча жүзөгө ашырылат? Биздин негизги функцияларынын бири мен башта айтканда ушул адистердин минималдык квалификациялык талаптарга жооп берүүсүн баалоо да. Бул эми эл аралык тажрыйбада деле бул эки жол менен ишке ашырылып келет. Биринчиси бұл балдық система деп атайыз, екіншісі бұл тестік система деп атайыз. Балдық система болғанда, егер де ветеринарда ғадес жыл бойы ұшыл кесіпті іштеген болса, анан қойылған талаптар бар, ұшыл жеке ветеринарлық ғадестердің бірікмесінің мүшесі болса, мемлекеттік программалар қатысса, өзін-өзі квалификациясын жоғарылату курстарында болса, ошол айыл жеринде элди жанагы агартуу иштерине катышып мына ушул багыттарда иш жүргүзсө ал мындай белгилүү бир балл алат да ошол бир жылдын ичинде. Тактап айтсак, бир жылдын ичинде эгер 100 балл ала турган болсо ошол адис бул автоматтык түрдө жанагы палатада каттоосу узартылат. Егер де ветеринардык адис андай талаптарга барбай өз алдынча иш алып бара турган болсо, ветеринардык палата тарабынан бүгүнкү күндө иштелип чыккан атайын тесттик система бар. Мына ошол тесттик системада кирип, берилген 50 суроонун 75% жооп бере турган болсо, анда ал адисте автоматтык түрдө ошол каттоосу узартылат. Ал системага кириш үчүн бул жака келиштин кажети жок. Ал нарында болобу, чаткалда болобу, ошол интернет байланышына чыгып, биздин системага кирип, ошол суроолорго жооп берсе, ал ошол жашаган жеринен эле бул жанагы тесттик системадан өтө алат да. Анын өткөдүгү тууралуу маалымат автоматтык түрдө биздин жана борбор серверге келип түшөт. Биз аны көрөбүз, ал адис качан өттү, канча суроого жооп берди. Мына ал бул жанагы онлайн режимде жүрөт да. Айтсаңыз, ветеринардык палата менен жеке ветеринардык адистердин бирикмелеринин айырмачылыгы эмнеде? Жеке ветеринардык адистердин бирикмелеринин бул негизги максаты ошол өзүнүн мүчөлөрү болгон жеке ветеринардык адистердин кызыкчылыгын коргоодо, алардын жанагы укуктук кызыкчылыгын, социалдык кызыкчылыгын дейсизби, экономикалык кызыкчылыгынбы, ошол өзүнө мүчө болгон адистердин кызыкчылыгын коргоого багытталган. Экинчиси, бул бирикмелер бул жанагы ыктыярдуу түрдө мүчө болушат да бирикмеге ветеринардык адистер. Ал эми ветеринарлык палатанын айырмачылыгы, ветеринарлык палата бул ошол ветеринарлык практика жүргүзүүгө тийиштүү квалификациялык билими бар адамдарга уруксат берүү менен бул элдин керектөөчүлөрдүн сапаттуу, коопсуз ветеринарлык кызмат алууга болгон укуктарын коргоо, башкача айтканда керектөөчүлөрдүн укуктарын коргоого багытталган ветеринарлык палатанын негизги максаты. Айырмачылыгы ушул ветеринардык палатада бул милдеттүү түрдө каттоодо болуш керек, эгерде ал практикага ветеринардык практика жүргүзөм десе. Мына айырмачылыгы ушунда болот да. А сиз билесизби, учурда өлкөдө канча ветеринардык адис бар? Бүгүнкү күндө биз азыр учеттук каттоо жүргүзүп атабыз. 2432 бүгүнкү күндө жалпы ветеринардык адис бар. Каттоодо учеттук каттоодо турган алардын 853, башкача айтканда 35% бул жогорку билимдүү ветеринардык врачтар. Калганы 1,5 000 ветеринардык адис, булар атайын орто билимдүү же атайын кесиптик техникалык билимге ээ ветеринардык адистер болуп десек болот, пара ветеринардык адистер. Бүгүнкү күндө эми биз дагы мында жасап аткан жумуштарыбыздын негизги максаты ушул мынул жогорку билимдүү адистерди ушул кесипке тартуу, ушул негизги биздин максаттарыбыздын бири болуп атат да. Мурдагы Советтер Союз өлкөлөрүндө мындай тажрыйба болгонбу? Жок, Советтер Союзунун мезгилинде бул жана менчиктин түрү мамлекеттик болгондуктан бардык бул функциялардын бардыгы мамлекет өзү аткарчу. Ошол
башкару жөнгө салуу функцияларын мамлекет өзү аткарууда. Эми азыр рынок экономикасына мамилелеринин тушунда мамлекет ушул тармактарды жөнгө салууда эки негизги функция менен жөнгө салып атат. Биринчиси ушул тармакты башкаруунун боюнча укуктук база, нормативдик укуктук актыларды бекитүү, кабыл алуу. Бул мамлекеттин функциясы. Экинчи функциясы ошол кабыл алынган укуктук ченемдик актылардын жүзөгө ашырылышын көзөмөлдөө жолу менен. Ал эми жана кабыл алынган укуктук ченемдик актылардын аткарылышын ушул ветеринардык палатага окшогон кесиптик уюмдарга берип жатат да. Ал менен өкмөт эмнени, мамлекет эмнени утуп атат? Биринчиден ушул кесип ээлери аркылуу ушул тармакты мындай натыйжалуу жөнгө салуу системасын киргизип атат. Экинчиден мамлекет көптөгөн ушул адамдык ресурстарды, каржылык ресурстарды, анан материалдык техникалык ресурстарды үнөмдөп атат. Ошол тармакты башкарууга кетире турган каражатты үнөмдөп, ошол тармакты башкаруунун жана кабыл алынган мыйзамдык ченемдик укуктук актыларды жүзөгө ашырууну ошол кесип ээлеринин өздөрүнө берип жатат да. Бул менен мамлекет биринчиден ошол системаны түзүү менен, экинчиден рынок шартында ошол эл аралык нормаларга биздин ветеринар системасынын мындай эквивалентүүлүгүн, башкача айтканда шайкештигин камсыз кылуу максатында бул иш-чаралар ишке ашырылып атат да. Кутбек Абдирамович, айтсаңыз, ветеринардык палатаны түзүү менен биз эмнеге жетишебиз? Мамлекет биринчиден азыр айткандай биздин улуттук ветеринария системасын эл аралык талаптарга шайкеш келтирүүсүн камсыздайт. Экинчиден ушул жеке ветеринардык врачтардын кесиптик башкаруунун бул натыйжалуу жөнгө салуу системасын түзөт да. Үчүнчүдөн ушул ветеринардык кызмат көргөзүү рыногунда атаандаштыктын пайда болушу жаралат. Атаандаштыктын пайда болушу менен бул ушул ветеринардык көргөзүп аткан ветеринар кызматтын сапатынын өсүшүнө алып келет да. Андан кийинки дагы бир негизги бул жетишкендиктер болуп, бул өлкөнүн экспорттук потенциалы жогорулайт. Кутбек Абдирамович, сизге мазмундуу жана маанилүү маек куруп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен көрсөтүү соңуна чыкты. Эскерте кетейин, сиздер ветеринардык палатанын директору Кутбек Абдирамович Маматколов менен болгон маекке күбө болдуңуздар. Саламатта калыңыздар.